Кутман таң барыңыздарга, таңкы радиосу мен кайрадан түз эфирде. Саат 8-тен 9-га чейин 1 саат аралыкта сиздер кызыктуу маектер болмокчу. Бизден алыстабай туруңуздар. Бүгүн 22 октябрь, сыртта аба ырайы абдан сонун. Жылуу кийиңиздер, жан дүйнөңүздөргө суук тийип калбасын. Ошондой күндөрдүн биринде сулуулукту жан дүйнөсүнөн сулуулукту сыртка чыгарган айым келди. Бизнес сыйлыктын негиздөөчүсү Алмазова Айдай. Кутман таң. Кутман таң. Кандай келип алдыңыз? Жакшы. Регион ТВга чоң рахмат чакыргыңар үчүн. Таң эрте келдик. Кандай койдуңуз таң эрте? Бүгүн кыйналып ойгондум. Анткени эрте турганга көнгөн эмесмин. Ошондуктан силерге окшогон айымдарга таң калам. Эрте туруп, анан сулуу болуп ойгонуш керек да. Сиздин девизиңиз бул таң эрте сулуу болуп ойгону. Ооба. Сулуулук девизим негизи сулуулук дүйнөнү сактайт. Сулуулук дүйнөнү сактайт. Ошондой эле сулуулуктан башка сырткары сиздерден көптөгөн сынактардын бир жетекчиси деп билебиз. Ошол кайсылардын жетекчиси болуп эсептелесиз? 6 жылдан бери ушу көптөгөн сынактарды өткөрүп келем. Бул жылдын мыкты апасы, жылдын мыкты тайне чоң апасы, Кыргызстандын ханшасы, супер келин жана кичинекей балдарга кичинекей жылдыз деген сынактар бар. Кичинекей балдар канча жаштан бойдоо болуш керек? 3 жаштан 15 жашка чейин. Ошондо 3 жаштан канча жашка чейин? 15 жашка. 15 жашка. Ошондо алар деген көрсөтмөгө чыгат. Ооба. Кандай форматта болуш керек? Биринчи кастинг өтөт, анан 1 айдын ичинде ар бир катышуучуну биз үйрөтөбүз. Сахнага кантип чыгыш керек, өзүн кантип алып жүрүш керек жана моделдик походканы көрсөтүп, кичинекей бөбөктөрүбүздү да үйрөтөбүз. Көбүнчө ушу чоң апалар менен иштешем. Эң башында ушу жылдын мыкты апасы, жылдын мыкты чоң апасы дегенде ушу чоң апалар катышпайт деп ойлогом. Анткени неберелерин карап үйдө эле отурушат болуш керек деп. Анан ушул өткөрүп көрөйүнчү десем, эң жакшы көргөн сынагым ушу жылдын мыкты тайнеси жана чоң апасы. Ошо чоң апа тайнелер кандай сиздердин негиздөөчүсү да? Кандай программа түзөсүздөр аларга? Азыркы апалардын жаштары канчадан өйдө болуш керек ошондо сынакка катышыш үчүн? Биз жашты карабайбыз, салмакты карабайбыз. Анткени менин оюмча ар бир айым сулуу болуп келет. Анан эң улуу катышкан апабыз бул жылы 78-де 3 апа катышты. Эң жашы 47-де болчу. 47-де. Ошондо жалпысына канча апа катышты? Жалпысында негизи 20 адам катышат. Аларды 1,5 айдын ичинде жашынакай така кийгизип, така менен унутуп коюшту да уже. Ошо бастырганды үйрөнөбүз, сахнага чыкканды кантип сүйлөш керек. Анан 5 этап болот. Бул биринчи этап сахнага чыгып өзүн көрсөтүү. Экинчи этап бул кыргыз көйнөктөрүн көрсөтүп жана 1 айдын ичинде ошо кыргыз бийди үйрөтөбүз. Үчүнчү этап өздөрүнүн талантын көрсөтүшөт. 4-чү этапта заманбап походка басканды көрсөтүшүп, анан биздин жюрилер тандап, анан 5-чи этап бул сыйлык берилет. Ар бир катышуучуга биздин дөмөрчүлөрдөн 10 миң, 15 миң сомго жакшы приздер берилет жана ар бир катышуучу диплом, лентада эң сулуу апа, эң татыктуу деген ленталар берилет. Анан 3 киши, 3 апабыз жолдомо алат Турцияга же Дубайга, Египетке. Жана эң башкысы тажы. Ошолордун ичинен апалардан алып, билеп атканда мен салмагымды тастайт элем, мага деген бир мындай ыңгайлыктуу жаратпай атат дегендер да болду да. Арасынан кетип калып, же кеткен жокпу? Кеткендер болот, бирок аз болот. Башында келип уялышат. Катыша албайм го, анан сиз айткандай толукмун, баса албайм деп, анан 1 айдын ичинде ушунчалык үйрөтүп коебуз. Өздөрүн жылдыз сезип калат сахнада. Ошондо апалар менен, тайнелер менен өзүңүздөрдүн бир жетекчилер иштейт,
бийчилер же бир моделдин бир баскан турган үйрөткөн? Башында ушу 2 жылда бийди үйрөткөн кыз бар болчу. Анан өзүм карасам, өзүмдө эле шыгым бар экен. Анан ар бир катышуучунун өзүнүн ички дүйнөсү болот. Анан келип эле жетекчи катары көрүп кетсем, тааныбай калат экенмин. Ошондуктан өзүм иштешем. Өзүм да бийлегенди да, басканды да ушу жылдан канча жыл болду үйрөтүп келем. Бир айдын ичинде бири-бирибизге сиңип, бири-бирибизди жакшы көрүп, коштошкубуз келбей калат. Ошондой эле Тайнеден, чоң ападан эми апаларга өтөлү. Апалардын талабы да ошондой болобу же башкачараак болот? Апалардын да талабы ошондой эле болот. Бирок ушу апалар баары бир жашта, бизге окшогон жашта. Чоң апалар менен иштешкен жакшыраак. Анткени алар тартиптүү болот, түшүнөт. Анан эң жакшы көргөнүм бул сынак бүткөндөн кийин, сынак болуп атканда деле өзүнүн батасын берет. Апалар? Апалар эми ага жаш болуш керек. Апалар менен биз курбу болуп калабыз конкурс бүткөндөн кийин. Ошондо негизинен жалпысынан канча тажы кийипсиңиздер? Бир эле тажы кийип? Бир сынакта 5 тажы кийилет. Бирок эң биринчи бул гран-при жана эл тандаган жакшы тажы кийишип, путевка жолдомо болчу. Сиз ошону сынактын жетекчиси болуп, эмне себептен ушул кадамга барып калдыңыз? Себеби бунун түшүгү да абдан оор болуш керек да, себеби спонсор табыш керек дегендей, жолдомого бирдеме кылыш керек, же бирдемени алайын десең аренда калыш керек дегендей. Туура, эң башында өзүм негизи Кытайда окуп келгем, Кытай тилин билем, анан ушу дипломат болом го деп, анан өзүм 2 жашынакай, татынакай баланын апасы болдум. Декретте үйдө отуруп калдым. Анан ушу силерге окшоп телевиденияга чыксам деп ойлой берчүмүн да. Бир жолу эле көрсөтүп койсо деген чоң кыялым бар болчу. Анан ушу апа болгондон кийин ошол кыялыма жеттим. Мага окшогон эле апалар үйдө отуруп балдар менен кичинекей кезинде ушу чоң сахнага чыксам, ырчы болсом, алып барчу болсом деген максаттары калып калды деп уюштуруп көрдүм. Биринчи сынак аябай кыйын болду, анткени сиз айткандай спонсор табыш өтө оор болду. Азыркы учурда өзүм катышуучуларым эле кийинки сынактарда спонсор болуп берет. Көп мындай кыйынчылык жок. Ошондо алгачкы кадамдарыңыз кыйынчылык менен барып, анан азыркы түшүгүн көрүп жаткан чагыңыз. Ошол учурда кайсыл жыл эле? Алгачкы 2018. 2018ден баштап ошол 2024гө чейин эмгектенип келатасыз. Ошонун эң түшүктүүсүн? Эң түшүктүүсү ушу биринчи сынак болуш керек. Анткени өзүм да биринчи жолу өткөрүп коркунуч болду. Анан утулуп калгандар негизи бир сынакта болот. 1-2 киши чыгат, анан коркуткан сөздөрдү жазып, ушу биринчи сынак ушундай болуп өткөн. Бирок сиз аны чече албайсыз. Жюрилер чечет да? Жюрилер чечет. Мен ошондо эле башында эле түшүндүм. Өзүм киришпеш керек экенмин да. Анан ушу мен алып берип койгондой болуп калат. Ошон үчүн мен катышып келгенде дароо эле айтам. Мен эчтемке чечпейм. Анан кыйынчылык ошодон болгон. Уктап жатканда ойгонуп сынак бүтсө деле бир жумадай түшүмө кирип, ким утат деп ойгонуп турчумун түн ичинде. Ошол коркутуулар болду дейсиз. Эмне себептен ушундай коркутууларга чейин барышты? Эми өзүм ал жерде баары эле утту деп ойлойм. Анткени баары эле наам алышат, биздин спонсорлордон приз алышат. Чоң сахнага чыккан эле бул өтө баалуу нерсе, э? Туура, чоң апаларга алар жаш кезде андай нерсе болгон эмес. Анан ошентип ойлойм, бирок адамдар 5 кол тең эмес. Коркунтуп
мен учуш керек болчумун дешти. Эмне себептен ушундай болуп калды деп, Сиз азыркы учурда ушу өзүңүздүн жан дүйнөңүздө калып калган нерселерди жанагы апалардын жаш кезинде кадам таштай албай же сахнага чыга албай же сиз айткандай бир челеге чыга албай жатканын максатын ишке ашырып аткан чагыңыз экенсиз. Аябай чоң ыраазычылыктар айтып аткан чагы болуш керек азыркы учурда деле. Ооба. Ошо азыркы 2024-жылы өттү. 2024-жылы өттү. Жылдын мыкты чоң апасы 13 катышчу катышты. Ар бир сынактан кийин апалар менен болсо курбу болуп кетем, жакшы сүйлөшүп кетебиз. Досторум аябай көп болду ушу сынактар аркылуу. Анан апалар менен шерине ойноп дагы эле сүйлөшөбүз. Өзүңүздүн да кичпейлик мүнөзүңүздөн көп чөйрөңүз токтогон турбайсызбы? Себеби көп жетекчилер мындай кадамга бара албайт болуш керек. Себеби катышуучу менен бир шериндеш боло албайт болуш керек деп ойлойм да. Башында ушундай болду. Анан азыр менин максатым ушу катышуучулар баары чогулткандан кийин бул көчөдөн бири менен таанышпайт болчу. Анан мен себепкер болуп чогулткандан кийин дагы көп жыл курбу болуп, чогуу шеринелеш болуп жүргөнгө аракет кылам да. Ошондо апаларга чоң апалар тайыне эми кичинекей балдарга 3 жаштан өтпөйсүзбү? 3 жаштагы бала эмнени каала үйрөтпөйсүздөр аларга. Анткени ал деген кичинекей бала өз оюндагындай кылат да. Анан чоң сахнага кантип чыгат? Ошо сиз айткандай өз оюндагын кылса, ошонусу менен кызык болот да. Кичинекей балдар. Бирок ар бир баланын өзүнүн мүнөзү бар. Анан балдарды көргөндө жюрилер деле, башка көрүүчүлөр деле мындай Эргип алат, эргип ал мындай строго каралбайт да. Ошондо алардын да кийим кечесине көңүл бурасыздар, жюрилер. Ооба, ата-энелери өздөрү мындай өзгөчө кылып даярдап келишет. Өзгөчөсү эмнеден болуш керек деп ойлойсуздар өзүңүздөр? Себеби бир эле кездемеден эмес, башка бирдемеден да болуш керек да, көйнөктөр. Билбейм, мен мынтип караганда кыздардын көйнөктөрү чоңдорго караганда аябай сонун болот болуш керек. Ар кандай кийинтип келишет. Биз кичинекей кезибизде жаңы жылга даярдангандай ошондой жоопкерчиликти алып, ата-энелери сонун көйнөктөрдү кийгизип келишет. Ошондо апасы менен же чоң апасы менен тайнеси менен да бир окшош көйнөк кийиш керек. Талабыңызда ушундай барбы же андай жокпу? Жок, андай талап жок. Болгону башында биринчи сынакта ушинтип көргөнбүз, балдар менен чыгып деп, анан балдар менен аябай ызы чуу болуп кетет экен. Ошондуктан өзүнүн максатына жетсин деп ошол күндү өзүңөргө арнагыла дейм. Анткени көптөгөн апалар боёнуп көрбөптүр, салонго барып. Анан бизде мен лимузин менен да 1 саат серигип келгиле деп лимузин жалдайм. Анан көп чоң апалар айтат да, ушу лимузинге отуруп көргөн эмеспиз, канча деген канчалык максаттарга жеткирдиң, ойлорго, ушу макияж кылбайт салонго барып көргөн эмес дегенди уккан эмесмин да, бирок ошондойлор да бар экен. Ошодо ар кандай тагдырдын буйругу болот эмеспи? Ошол апалардын лимузинге түшүшүнө, салонго барып сулуулуктуна сулуу кошконго сиздин өзүңүздүн каражатыңызбы же кандайдыр бир демөөрчүңүз барбы? Демөөрчүлөрүбүз да бар. Анан бизде ар бир катышуучу 10 000 сом берет. Бирок 10 000 сомдун ичинде 1,5 ай үйрөнүшөт, бир көйнөк белекке беребиз, фотосессия кылып беребиз, видеороликке тартылышат. Анан ошо демөөрчүлөрдөн эле кайра ошодон көп приз алып кетишет. Ошо 10 000 ичинде баары камтылган. Баардык. Ошол бир эмес, кичинекей наристеге чейин ошол акча жетет деп ойлойсуздар? Жеткиребиз. Пейлигине койсоң жетет деп коеңуз. Ошол Бишкек шаарында түзүлдү да. Ошондо биринчи Бишкек шаарында түзүлүп же башка бир райондорго дагы барып ушундай сынактар өткүзсөм, ошол жакта жана айыл апа дагы жаш келиндер, апалар да ушунда катышсын деген бир максатыңыз барбы? Көп жылдан бери ушундай максатым бар. Бирок жетишпегендик үчүн ушу Ошкодо өткөрөм деген, бирок ушу региондордо сынак өткөргөн жакшы болмок да. Анан мага окшогон
уюштуруучулар болсо өткөрсө бул аял затына мындай чоң мотивация берет, мотивация берилет. Ошол жакшы бир ойлонуп айтып калдыңыз да. Ошо ойлонгондон ошол бир максатыңыз бар ошойт. Ушундай кылсам деген. Ошол жакта мен ойлойм, жанагы супер келинчек деп коет эмеспи? Ошондой эле өткөзсөңүз кандай болот деген бир ойлоруңуз бар болуш керек Ооба. Шаарга айылда жакшыраак го дейм да. Региондордо өзүм деле айылда төрөлүп өскөм, анан билем биздин келиндер, жеңелер аябай шыктуу болушат. Анан ушу региондорго супер келин деген сынак өткөрүлсө абдан сонун болуш керек. Анткени башка сынактарга караганда супер келин сынагында сөзсүз мындай өзгөчө тамак жасап келиш керек да катышчулар. Анан 2019-жылы бир катышчу өзү повар экен. Анан бир койго ичине көптөгөн нерселерди салып алып келип берген да. Өзгөчө тамак. Ошондо байген уттубу? Утту. Бир койдун этин алып келген киши кантип утпасын, Жюрилердин курсагы тоюп байген утту. Ошондо ал сынак Бишкек шаарында болду? Ооба, Бишкек шаарында. Региондорго убакыт жетпейт. Анан ушу Бишкек шаарыбызда эле? Бишкек шаарда анан көрүүчүлөр ким уюштуруучу болгусу келсе, кайрылып койсоңуз болот. Кайрылып үйрөтүп берем. Негизи колуңузга кол, бутуңузга бут болуп берсе, сиз ага кол сунганга жардам бересиз, Ооба. Анткени ар бир эле айым өзүнүн сулуу сезгиси келет. Сиз айткандай, ошо 1,5 айдын ичинде өзүн өзгөртүп алышы да мүмкүн да. Себеби ар бир адам максатка жетиш үчүн кандай гана кадамдарга барбайт. Туурабы? Сиз ошолорго эгерде бир региондон чалып, биз ушундай сизге жардам берет элек, бизде ушундай сынак уюштургуңуз десе, сиз барасыз. Ооба, биринчиден мен оюмча көптөн бери ошону ойлонуп келем. Анан уюштуруучу чыкса, баарын үйрөтүп, анан ошол сынакка сөзсүз барам. Барасыз. Жюрилерди да алып кошо аласыз. Жюрилерди да, спонсорлорду да алып барам. Ошондо спонсор деп калдык. Шаарда өттү деп атасыз, Бишкек шаарыбызда. Ошондо спонсорлор, жюрилер кайсылар болуш керек? Ушул багыттагы адам болуш керекпи же таптакыр эле башка багыттагы адам болуш керекпи? Жюрилер. Азыркы учурда ушу катышчуларым эле болот. Эң негизгиси ушу мен катышчуларыма көптөгөн приздерди берсе эле, ошол эле талап. Ошол эле. Ошол эле. Анткени алардын көңүлүн алыш керек, Ооба. Супер келинчектеги мыкты келин, ушундай номинация болуш керекпи? Ошондо Бишкек шаарыбызда кайсы региондон утту? Аларга да көңүл бурасыздар да? Ош болуш керек. Ош же Жалал Абад болуш керек. Экөөнүн бирөөсү. Ооба. Койго толтура салып келген айым эмес, башка. Ошол айым. Ал бир эле жолу өттү, ошондо. Ал сынак 3 жолу эле өттү. Анан кайсы региондон деп көптү эле сурабайт экенбиз. Негизи талап жок андай. Жок, андай жок. Ошондо сиз ушунча сынакты өткөзүп, аял затына бир жылмаюу тартуулаган айым кайсы жердин кызы экен? Өзүм Чүй областынан болом. Кара-Балтада, Панфилов районунан. Ошакта чогуу өскөсүз. Ооба. Ошактын кызысыз. Ооба. Ошол Панфилов районуна барып өзүңүз ушундай сынак өткөздүңүзбү анда? Ушу Кара-Балтадан өткөрөм деген ниетим бар. Анан бул жерде көп иш-чара. Азыр сулуулук сынактары эмес эле, дагы бизнес сыйлык өткөрөм. Анан жетишпегендиги үчүн өткөрө албай жатам. Башка региондордо, өзүмдүн жеримде да өткөрө албай жатам. Анткени өзүмдүн 2 балам бар. Аларды мектепке алып барыш керек. Ооба. Бизнес сыйлык деп калдыңыз. Бул бизнес сыйлыкты кандай айымдарга тартуулайсыз? Бизнес сыйлык дегенде бул башка бир сулуулуктан да бир башкача тарапты багыттаган аял затына бересизби? Бул жеке аялдарга эмес, баардыгына. Бизнесте жүргөн предприниматель, сулуулук салондор, курулуш компаниялар бүт тармакты карап, ушу 1 жылдын ичинде кандай жетишкендиктерге жетишти,
эң мыкты компания, эң мыкты инсан, кино тармагында, шоу-бизнес тармагында бүт тармактарды карайбыз. Анан ушу жылдын аягында бардык комментарийлерди алып, жакшы жетишкендиктерге жеткендерди сыйлык беребиз. Ошондо көрүүчүлөр кайсыл жактан сынактарды көрсөк болот? Же бул сулуу айымга дөрмөкчү болом, спонсор болом дегендерди каяктан сизди издеш керек? Instagram, Facebook баракчаларында жана YouTube каналында. Эмне деп издейбиз? Алмазова студия. Студия деп, ошол жакта издесе сизди табышат. Ооба. Табышат. 15 жаштагы кыздар да катышат деп калдыңыз. 15 жаштагы кыздардын келбетине карайсыздарбы же бир дене түзүлүшүнө да карайсыздарбы? Негизи кыргыздын кызы бети кызыл, чачы узун болот эмеспи? Мисс Азия деп азыр сынакты жаңы баштадык. Ошол билбейм, мындай кастинг деп коебуз го. Өтө оор мен үчүн, анткени өзүңүз да отурасыз? Өзүм да отурам, бирок мен тандай албайм. Анткени ар бир айым сулуу келет. Толук болсо да, кандай болсо да, анан жаш кыздар мынтип ойлой берем да, Кудайым бой бербей койсо, анан албай койдук деген туура эмес болуп калат го. Бирок бул сынак, бойду караш керек, салмагында, келбетинде караш керек. Ошону карап туруп анан аласыздар. Аяктан ыйлап, менде өтөт болчу межеке дегендер болду. Жүрөгүңүз ороодо. Маанайы түшүп калат. Андай да болот. Эми бул сынак. Чоң апаларды алып берем. Кандай болсо да, анткени жаш өткөн сайын толуп баштайт экенбиз. Жаштарга, жаш кыздарга бул мындай Мисс Вселенная деп туруп башка өлкөлөрдөн да көрүп атпайлыбы? Ошол жерден бүт баары мындай как на подбор дегендей. Ошо карап туруп аласыздар. Кичинекей кыздарды, апаларды салмагына дагы, боюна да карабай алат экенсиздер. Ошондо 15 жаштан ойдо, 15 жашка чейин каралат экенсиздер да? 15 жаштан 25 жашка чейин каралат. Ошолордун ичинен бир жанагы журнал бетине жашынакай түшүп, модельный агентствого барат элем деп сиз аркылуу багыт алып кеткендер болду арасынан? Болот. Анткени мен көптөрү киного катышып башташты. Чоң апалар болгондо да, жаштар модельный агентствого барып, көптөгөн показдарга барышат. Бул жылкы чоң апаларыбыз аябай мындай таланттуу келишет экен. 5 апабыз 2-3 киного тартылып коюшту сынактан кийин. Анан аябай ыраазычылыгын билдиришет. Мен бир да сынакка катышчу эмесмин. Сынактан кийин ушунчалык жашоом өзгөрдү. Тиги сынакка катышып киного да тартылып, 10 жаш, 20 жашка жашардым дешет да. Сизге ыраазычылык айтышып, э? Ооба. Сиз ошондо аял затына, деги эле аял затынын жалпы регион болобу, борбордук шаарыбызда болобу, кандай кеңешиңиз берет элеңиз максатына жетиш үчүн? Баардыгы биздин колубузда. Мен деле болду, жаштык өтүп кетти, 2 баланын энеси болду, үйдө отуруп калам деп ойлочумун. Бирок ошо Асөл Молдокматованы карачу экенмин да. Анан биздин негизи Кыргызстандын кыргыз айымдары күчтүү келишет. Анткени жумушка да барышат, иштешет, үйдүн жумушун да кылышат, бала багышат, кайын журтун тейлешет, күйөөсүн да багышат, карашат. Ошондуктан анан таланттарын көрсөткөнгө да, ушундай максаттарына жеткенге да мен ойлойм, Кеч эмес деп, э? Кеч эмес, эч качан. Кеч эмес. Максатка жетиш үчүн бир аз басып, анан жетсе кадам кылып, кадамга дагы бир эл күч керек да. Туура, бирок каалоосу бар болсо, башка адамдан мотивация алып, бунун деле балдары бар турбайбы, мага эле окшош айым турбайбы, анан эмнеге бунуку бардыгы бар, мен андай кыла албайм деген болбойт.
ал кыла алса сиз деле кыла аласыз. Ошондой бир аз атаандашы болсо максатка жетет деп ойлойсуз. Себеби аял заты ушундай эмеспи? Сонун кийинип алып туруп мен деле ушундай кийсем болмок да деген сыяктуу, бир аз атаандаш болуш керек экен. Жеңишке жетиш үчүн. Сизге аябай чоң ыраазычылык. Таң эрте келип биздин студияга ушундай сонун телегөрүүчүлөргө да бир сонун мотивация бердиңиз. Себеби бир айым бактылуулукка татыктуу болуш керек. Себепчи сиз да болуп атыпсыз. Себеби ар бир аял заты максатына жеткизип атыпсыз. Сизге ыраазычылык, таң эрте келип бизге ушундай кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн. Сизге эркин микрофон. Бардык кыргызстандыктарга, айымдарга бөтөнчө эң биринчиден кааларым бактылуу болгула. Силер бактылуу болсоңор, айлана чөрөңөр да бактылуу болот, балдарыңар да. Анан мүмкүнчүлүктөн колдонуп, ушу ата-энеме жана мени көрүп аткан балдарыма салам айтам. Анан сынактарга катышкыла, өзгөргүлө. Анан ноябрда өткөн бизнес сыйлыкка келип катышып кеткиле. Сизге чоң ыраазычылык. Ушундай сонун кечелерди өткүзө бериңиз, максаттарыңызга жете бериңиз. Сизге чоң ийгиликтер каалайбыз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, бизден алыстабай туруңуздар. Биз бир нече мүнөттөн кийин кайра жолугушабыз.